Жолдун эң татаал жана кооптуу бөлүктөрүн эсен-аман 3 саат дегенде басып өтүп, Зардалы айылына кирип келдик. Жолдун татаалдыгынан Зардалыга электр энергиясы тартылган эмес. Андыктан бул айылдагылар күн нурунан кубатталуучу чырактарды колдонушат. Бул солнечный дейт, мына ал жарыктык берет. Ана 4 комнат үйдө жарык турат. Мына ал дагы отдельный солнечный, буга заряд берип турат, аккумулятор. Ояктан күндөн энергиядан заряд алып турат. Мунан мына DVD алабыз, токту. Мунан DVD көрөбүз, клип, сериалдарды көрөбүз, мультфильм, балдар көрөбүз. Зардалы айылынын эли жолдун татаалдыгынан өз колдору менен түрдүү муктаждыктарын чечип келген эл. Бул эски дубалдары бузулуп жөнөгөн тамда мурда суу тегирмен болгон. Тегирмен иштеп турганда элдин буудайы ушул жерден унга айланып чыккан. Мына ал биздин тегирменде бир 10 жыл алдын жакшы эле иштеп турган. Азыр мынантип бузулуп, тактары чирип түшүп кетти. Энди мына усталар неме кылып оңдогон жатабыз, быйыл Кудай кааласа жүргүзөбүз. Бул тегирмен кандай, эмнеме иштейт? Бул тегирмен суу менен иштейт. Тагиде парасы бар, паралары чирип ада болгон. Зардалыда суу кенен. Андыктан айылдыктардын арасында суунун күчүн пайдаланууну билгендер да бар. Зардалы айылында электр энергиянын жоктугунан элдер ушул электр энергияга муктаж болуп, өздөрүнүн ойлоп тапкычтыгы менен мына ушундай электр энергияга болгон түйшүктөрдү чечип алган. Мисалы үчүн мына ушул турган мындай колдо жасалган аппарат чакан ГЭС деп айтса болот. Мына ушул чакан ГЭСтин жардамы менен мына ушул турган үйгө электр энергиясы чыгып турат. Албетте бул электр энергиянын кубаты анчайын деле көп эмес, бирок түнкүсүн үйдү жарыктандырууга кубаты жетет. Ал эми айылдын Борбордук көчөсүндөгү чакан курулушту жергиликтүүлөр дүкөн деп атап коюшат. Бирок бул жерде эч нерсе сатылбайт. Мурда бул жерде темир уста болгон экен. Колдонуш ат эшектерге така жасалат, казык, кетмен күрөктөрүбүздү таптап берет усталар. Азыр иштейби? Азыркы күндө көрүк деп коет, көрүгүбүз мынтип чирип калды. Отко күйүп, өзө көрүктү онда коюп күлдөтүп, немени отту үйлөп берет. Кара көмүр күйөт. Бул немелерди уздататтар, азыр инструменттерин өзү ошо устабыз үйлөп барып койгон. Кудай кааласа да иштетебиз деп ататтар. Зардалыда мурда жергиликтүү эл жер айдаганда өгүздөрдү иштетчү. Азыр эми айылдагы жаш инженер өз колу менен түрдүү автоунаалардын тетиктеринен чакан трактор жасап, элге кызмат көрсөтөт. Негизи заводской трактор. Мотору дизель болчу, өзүнүн родной. Мотору чарчап өлгөндүктөн запчасть таба албай, ошо Део Тико менен 52нин коробкасын башка биз мажбур болдук. Эл мурун ат менен кыйналып жер айдачу эле, монтип трактор менен азыр заманда жер айдап калдык. Зардалыда. Зардалыда. Ошо Зардалыдагы современ жашоого насип кылса умтулуп алдыга жылып атабыз.